Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 19-июль 2026-жыл, Ноокат районунун базарындабыз. Буюрса, туугандар, бул видеобузда ушул сүттүү чоң кишине саанып эле таап чыгарабыз. Бизге катталып, лайктан басып алыңдар. Ушундай кызыктуу, пайдалуу видеолорду буюрса чыгарып турабыз. Эртең мененки саат 7ден 22 мүнөт. Мына азыр сааный баа болуп атат. Торпогу ургач экен. Канча баа болуп атат экен, эми азыр билебиз. Ургач. Канча баа болуп атат? 134 000 баа болуп атат. 134 000 баа болуп атат. Канча экен сааный? Дедиз? Канча булу? 270 000. Экөө 170 000. Мынау канчанчы баласы? Биринчи. Биринчи баласы бул. 170 000. Соода болду, канча берди базар? Я? Соода болду базар? Ооба. Канча берди базар? 170 000 берди. А, 170 000 соода болдубу? 170 000ге сураптыр, бербептир. Турпогу дагы негизи чоңоюп калыптыр. Канча баа болуп атат? 25. 125. Турпок ургач, эркек? Ургач. Ургач. Бунун жашы кандай экен? Бунун жашы биринчи баласы. Биринчи баласы, а? Сүтү канча бар азыр? Сүтү канча бар? 3 литр бар. Үч сүт бар деп ачык эле айтты. Жети сегиз чыгат деп эле. 125 000 ургач экен. Турпогу ургач экен. Сурайлычы баасын. Канча экен шабы? 150 сурай. 150. Буйдун жашы кандай экен, ака? Блогерсиң. Ооба, блогер. Кандай экен уйдун жашы? 4-5 тууган мен. 4-5 тууган, а? Соода болду, канча бар базар? Берип атат эми ар ким ар кандай. Ар кандай, 120, 130. 120, 130 дейби? Ошондо канча кылыпчы, ака? Өзүңүз чыкпайсыз. 35 болду, а? А, жакшы. 35ке бушту. Болду, соодаңыз берсин. Түштік! Түштік! Абишті жөнәткілер же, түштік! Абишті! Сеп канча экен бул, ака? 67 000 алды, 160 000. А, 162 дейсизби? Торпок эркек экен, а? А, жакшы. Уйдун жашы кандай экен? Экинчи баласы. Экинчи баласы, а, жакшы. Насип кылсын, ака, берекесин берсин. 162 000ге алып тур. Торпок эркек, экинчи баласы дейт. Насип кылсын. Alo, базарда адам жоқ, аларман жоқ. Тарчы, сатчы. Сүтү канча бар экен? 10та сүтү бар. Саар кеч. Төртүнчү баласы. Төртүнчү баласы. Ургачы баласы. Торпок ургачы. Канча баа болуп атат, ака? 160тан коесуң дейт. 160тан коюп бер дейт. Жакшы, соодаңызды берсин. Торпок эркек экен. Бул канчанчы баласы мынау? Экинчи баласы. Экинчи баласы. Карындагы үчүнчү, а? Машалла. Туайын деп калыптыр. Үчүнчү баласы дейт. Жакын бооз экен. Канча акчасы вообще? 550. 550 000, а? 550пи? 550. Бул эмне деген порода же мындай элеби? Американский. Американский. Сүт канча берип атты эле мына тууганда? 27 литр. 27 литр. Машалла. Саларкеч, а? Номер калтырайлы онда, айта бер, а? 0552 менен. 0552 менен. 89. 89. 00. 00. 36. 36. Бүгүн соода болду базар? Болду. Канча берди? Сыр болбосо. 470 берди. 470ке бербедиңер. Жакшы. Бул канча айлык мына же 1 жаш болду ровно? Боло элек. Боло элек, а? Бул эмне деген порода бул? Точно билем. Муну точно билбейсиң, а? 10 айлык эркек торпок мынакей, көрүңүздөр. Чоң экен эмне чындыгында. Мына уйду ошол общий 550 миңди 470 миңге берип бериптир. Мына билбедиңби? Жок. 230 миң. Ээси, а? Ошо канча берип алат? Шеп, кайсы сиздики экен? Кайсы сизден болот уй? Жок, менден жок. Сизден жокпу? Мына билбедиңизби, кимден экен? Мүйүзүн кесип коюптур, каралап, а? Кайсыны, шеп? Кайсыны? Мына сарак экен. Канча? 160. 160. Ha, мына сары деген наркы. Ургаачы баласы бар азыр. Мына сары. 160 миңге багып отур. Жакын бар, тартып коеюнчу. Мына 160 миңге багып отур. Уйдун жашын билбедим. Сүтү дагы бир 7-8 бар окшойт. 160 миңге багып отур. Мына. 160ка бербейт. Мынау саан 187 миң багып отур. Торпогу эркек экен. Уйдун жашы кандай экен, укам? Уйдун жашы. Билбедиңби же? Билбейсиң, а? 187ге соодасы болуп бүтпөй калды. Тилекке каршы. Мына. 187 миң болуп. Соода бүгүн кузураак дейт го бардыгы. Эми.